Урматтуу кыргыз эли, сиздердин колдооңуздар менен, сиздердин жардамыңыздар менен жана «Кайрымдуу бол» фондунун, «Кайрымдуу бол» фондунда иштеген кызматкерлердин жардамы менен, жетекчиси Азамат Байматовдун жардамы менен биз бүгүнкү күндө Индияга аман эсен жакшы келип алдык. Бизди аэропорттон ошо клиниканын кызматкерлери тосуп алды, жатаканага алып келип, жакшы жайгаштырышты. Анан азыркы күнү текшерүүлөрдөн өтүп, операцияга даярданып атабыз. Жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы мамиле кылып, жакшы жардам берип атышат. Ушу учурдан пайдаланып, «Кайрымдуу бол» фондунун кызматкерлерине жана жетекчиси Азамат Байматовго ыраазычылык айтып коеюн дедим эле. Ушу, Азамат, сага чоң рахмат, Алла ыраазы болсун сага. Сенин жеке эле мага эмес, баардык кыргыз элине кылган эмгегиң абдан чоң, ат көтөргүс чоң жардам болуп жатат. Сенин жардамың менен ушул клиникада жанагы переводчиктердин кызматы, клиниканын таксилеринин кызматы, клиникадагы врачтардын бизге көз караштары, ушулар бүт сенин эмгегиңдин артынан болуп атат. Ошолор жакшы мамиле кылып, бизге жакшы көзөмөлдөп, жакшы текшерип кылып аткандары ошолор сенин эмгегиң. Рахмат сага, Азамат, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун.